Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге ар бир квадрат метри 620 доллардан бааланган, сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Ремонтко кийинки жылы, кудай буюрса, берилип калат. Жакшы жери, кирпич менен тургузулуп аткан домдордун бири. Сатылуучу квартирабыз ушул блокто, 13-этажда, эки бөлмөлүү, квадратурасы 60, ар бир квадрат метри 620 доллардан бааланды. Кеми бар, түшүрүп берет. Кийинки жылы ремонтко берилет и машинага дагы алмашам дейт. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, сүйлөшөсүздөр. Өтө сонун, ар бир квадрат метри 620 доллардан и түшүрүп берет экен. Так, мен турган жер Келечек, Ашым Ахунова көчөсүндө турам. Бул Эмакомдун акыркы Д блогу, туугандар. Мына. Бул Эмакомдун мына А блогу, техпаспорттары берилген. Могул жакта дагы башка блоктору, бул Г блок адашпасам. Мына, сырткы фасаддарын уже жасап аткан учуру Г блоктукунчу, көрдүңүздөрбү? Эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Так, Келечектеги мына Ак Кеме домду баарыңыздар билесиздер, ылдый тарабы Ак Кеме соода борбору, ошонун эле тушунда болуп калат. Ак Кеменин эле тушундагы Ашым Ахунова көчөсүнө кирип, түз жүрүп келесиздер. Бул жак мектеп, кызыл зданиячы, түшүндүңүздөр. Д блок, 13-этаж, эки бөлмөлүү, 60 квадрат метр, өтө аз и 620 доллардан, түшүрүп берет. Айткан баасында сатпайт эч ким. Машинага дагы алмашам дейт. Ээсинин номерин экранга жазып койгом, күнгөй бетте жайгашкан. Эгерде кандайдыр бир информацияларды сурагыңыздар келсе, суроолоруңуздар болсо, ээсине чалып же WhatsAppтан жазып билип аласыздар. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.